Ассалам алейкум, туугандар! Ушул калп, жаңы жасалган калптан дагы бир жеңил түрү пакса оорунун. Бийиктиги 80, узундугу 1,80, колдо эле жасалган. 1 саат, 2 саат убакыттын ичинде эле, бирок канча жеңил иштерди аткарып атканын көрүп турасыздар. Түздүгү өтө түз, кругту бир айланып келгенче кургап бүтөт. Үстүнөн кайра эле коюп, уруп кете бермей. Дубалга шайтан койсоң, шайтан адашат. Усталар да иштеп атат. Ылайды өтө жанагы кылбай, суу кылбай, самандан көбүрөөк кошуп, нымдатып эле, пышыгына пышык эле болот. Ошол көрдүңүздөр, оңой, жеңил жолдорун карап үйрөнүп, жеңил жолдору менен иштей бериңиздер. Дагы видеолордон болсо бөлүшүп кетебиз. Түздүгүн көрүп атасыздар өзүңүздөр, өтө эле түз, эки үч адам жетишет. Айта бергенде сөз көп. Ушул жасаңыздар, пайдаланыңыздар, үйрөнүңүздөр жеңил жеңил жолдорун тапканга.